Равшан Рахмонов Ваян Антоновкадағы балдар үйінде 94-ші жылға чейін тәрбиеленген. Ал уақытта барарға жері жоқ, бір жарым жыл көшеді. Селсияқтарға аралашып жүргенін айтады. Ептеп тапқан ақшасына күн көріп, арадан 20 жылға жақын уақыт өтіп кеткен. Алған емес біреуінің қылған қылмышын мойнына алып, түрмеде отырып та шыққанмын дейді. После училищеда я вышел, то первое, что было в голову, что поесть и где поспать. Айлай қиналып жасадық. Мен менен бүткен балдардың тең жарым еле түрмеді. Ишкілікке берілгендері де бар. Алардың бары бұтына тұрғанша қиналып ұшыл жылы түшкенді. Өзі балдар үйінің тәрбиеленушылары үйге же жерге ие болысы керек екен. Мен андай оқуым бар екенін 2010 жылы еле білдім. Жер алу үшін қайрылсам ешқандай жиынтық жоқ. Ресми түрде үйленгеніме 4 еле жыл болды. Бірақ балалы болғандан қорқым. Аларда көшеде қалып қалбасын деймін. Минтип өзі құғын білбей, балдар үйінің тәрбиеленушылары 16 жасынан тұрмыш жолын аттанышат. Өлкеде жыл сайын 500-ге жақын жетім өз алдынша жашоосын баштайды. Алардың 88%-нің ата-энелері бар. Ал эми тоғылық жетімдер 12%-ын түзөт деп жатадыстер. Алардың бірине де мамлекет жашағанға жер же турак жай бөліп берген емес. Өкмөткө жазылған хаттарда жоопсуз каларын айтып келишет. Учурда үйү жок балдар үйүнүн тәрбиеленуучуларына жардам берүүнү каалаган, ошол эле жайдын бүтүрүүчүлөрү жетимдерге үлүш фондун түзүшкөн. Иштеп баштаганына 4 ай болгон фонд гаражда жашоого мүмкүнчүлүк алышкан. Сегодняшний день нам выдали 4 гаража. Учурда 4 гараж алууга мүмкүнчүлүгүбүз болду. Эч кандай айла табылбай, жашаганга акчасы жок болсо, келип убактылуу күн көрүп турса болот. Анткени балдар үйүнүн кесиптик билим берүү жайларына барабыз да. Андан кийин эмне кылабыз? Жашаганга жер жок, көчөдө калчубуз. Кимде ким жашаганга жери жок болсо, бизге кайрылса болот, жардам беребиз. Жер кодексине ылайык, ар бир кыргызстандык жаран өлкөнүн кайсыл жери болбосун турак жай курууга же алууга укуктуу. Ал эми балдар үйүнүн ар бир бүтүрүүчүсүн мамлекет үйү менен камсыз кылыш керек. Бирок Кыргызстанда эгемендүүлүк мезгилинде бир да жолу жер берип же алар үчүн социалдык турак жай салган учур катталган эмес. Бул жаатта иш алып барган социалдык өнүктүрүү министрлиги өкмөттүн үй берүүгө чамасы жетпейт деп алакан жайышууда. На сегодняшний день у государства нет того фонда. Учурда мамлекеттин социалдык үйлөрдү куруу үчүн фондусу жок. 53 бүтүрүүчү демөөрчүлөрдүн жардамы менен курулган атайын социалдык борбордо жашап жатат. Биз аларга үй бере албайбыз. Алар кезек күтүп жергиликтүү бийликке барып, жер алууга кезекке турса болот. 2015 жылы план боюнча үй менен камсыз кылуу боюнча атайын долбоор иштелип чыккан. Ошол иш кашат деп жатабыз. Учурда долбоор кагаз жүзүндө гана бар. Ал 2008 жылы гана иштеши мүмкүн. Алдагы так эмес. Рахат Жаныбекова, Манас Бакешев, Бакыт Кошалиев, НТС.